Балдар, келгиле, биз дагы бир оюн ойнойбуз. Эки, үч, төрт орундуу сандарды жана ошондой эле беш орундуу сандарды тааныйбыз, туурабы? Ошол сандардан айтамын, силер тизилесиңер. Анда кеттик. 25 саны. Жакшы, туурабыз ордубузга. Кийинки саныбыз 601 саны. 601 саны. 601 саны деп. Жакшы, Муниса, аракет кылабыз. Тургула. Жакшы. Кийинки саныбыз 349 саны. 349 саны. Жакшы. Кийинки саныбыз 726 саны. Жакшы. Турабыз. Кийинки саныбыз 12 саны. Ага, жакшы. Кийинки саныбыз 9843 саны. 9843 саны. Жакшы. Ордуларыбызга турабыз. Кийинкиси 6512 саны. 6512 саны. Жакшы. Ордуларыбызга турабыз. 70 саны. Жакшы. Кийинкиси 45 782 саны. 45 782. 45 782. Эмнегедир беш саны чыкпады. Шахмина, сен чыкпай калдың. Мына эми 45 782 саны болду. Шахмина, көбүрөөк үйрөнөбүз. Тургула. 73 саны. Азаматсыңар. Жакшы. Кийинки саныбыз 103. 103 саны. 103 саны. Жакшы, бул канча орундуу сан, балдар? Жакшы, ордуларыбызга турабыз. Доска чыкканда адашпайбыз. Кийинки саныбыз 7 345 687. 81 деген 7 345 681. 7 345 681. Канча орундуу сан болдуңар? Жети орундуу сан болдуңар, а?